Баткендегі үйчүм айзаттарын тұрмыш тіречілік жана құрылыш қаражаттарын аткестілік жолменен ташуға қаршы еш чара жүрүді. Баткен облысының аймағына келген мұйзамсыз жүктерді есепке алу жына талдо. Қошына мамлекеттерге мұйзамсыз экспорттоғы өз уағында чара көру мақсатында атайын жұмысшы топ түзіріп, ал іштеп жетеді. Натижада бир эле күндө Баткен аймагына 50 тоннага жакын күйүүчү май келери аныкталган. Кененирээк Медер Ниязалиевдин сюжетинде. Өкмөттүн Баткен облусундагы өкүлчүлүгүнүн маалыматына ылайык, Элек районунун аймагында 72 май куюучу бекет бар. Аймакта аткестилике бөгөт коюу максатында иштеп жаткан топтун билдиришинче, Элек районуна карай бир ай ичинде 16500 тонна күйүүчү май өткөн. Бирок ошол эле учурда күйүүчү майга болгон райондун муктаждыгы айына 2500 тонна, же күнүнө 83 тоннаны түзөт. Бул көрсөткүчтөр күйүүчү майдын аткестилик менен ташылып жаткандыгынын негизги себептери болууда. Жасалып жаткан иштин 75% аткестилик, 25% гана мыйзамдуу ишмердүүлүктү жүргүзгөн ишкерлик. Бүт бардыгы ушул Тажик Республикасы менен биздин чек араны такталбагандыгы, салыкты төлөөдөн баш тартууда, анан кийин мыйзамдуу бузуучулукка алып барган иштерди жүргүзүүнүн аркасында өлкөбүзгө олчойгон зыяндар келип атат деп эсептейм. Салык төлөөдөн качкан жеке ишкерлер аткестилик жолго барышат, дейт салыкчылар. Элек районунун аймагындагы май куюучу жайлар кыргыз-тажик чек арасына жакын жайгашкан. Элек районуна келген күйүүчү майлар толук жогорку ГНС-тен, центральный аппараттан бизге данныйды келүүдө. Ошо данный негизде биз контроль кылуу менен бардык салыктарды төлөтүп алууга толук аракеттерди көрүүдөбүз. Бирок ошондой болсо дагы кээ бир кыйынчылыктар туулууда. Чек аранын такталбагандыгы же тикензи менен тосулбаганы чек ара кызматкерлерине да түйшүк жаратат. Элек районундагы кайсы бир күйүүчү май бекетине багыт алган унаа түз эле тажик тарапка өтүп кеткен учурлар арбын. Бирок ушул жылдын башынан бери чек арачылар тарабынан кармалып, орточо базар баасында эсептелген 3,5 миллион сомдук аткез жүгү тийиштүү кызматтарга өткөрүлүп берилген. ГСМ кармалган, ошондой эле курулуш материалдары жана башка товарлар кармалып, алар ордунда белгиленген тартипте иш кагаздары түзүлүп, тийиштүү органдарга өткөрүп берилүүдө. Учурда облус аймагында күйүүчү май жана жүк ташуу менен алектенген оор унаалардын катышуусунда жол кырсыгы көп катталып, жаңыдан курулган жолду бузуп жаткандыгын айтышууда. Чек арадагы аткезчиликке каршы иш чаранын жыйынтыгында Лейлек районунун аймагында кармалган унаалардын саны көбөйүүдө. Медер Ниязалиев, Рысбек Мазайыт уулу, Коомдук 1-канал, Лейлек району.